Билип ал: кышында кета, кроссовка, ал гана эмес, туфли кийген адамдарды көп көрөсүңбү? Балким, сен ошолордун бирисиң. Эгерде бутту сууктан коргобосо, кандай кесепеттерге алып келерин билесиңби? Биз силерге азыр айтып беребиз. Иммунитетке сокку урат. Жеңил бут кийим буттардын тоңуп калышына жана бүтүндөй организмдин муздап калышына алып келиши мүмкүн. Ал гана эмес, кичине эле чыйрыгуу дагы организмдин коргоочу күчтөрүн кыйла азайтат. Ошентип, адам ар кандай ооруларга туруштук бере албай калат. Сезгенүүлөрдүн оорусу. Көп учурда үшүп калуу суук тийип сезгенүүгө, ошондой эле мурун, тамак жана кулактын сезгенишин пайда кылышы ыктымал. Дайыма үшүп жүрүү отит, гайморит, ангина ооруларына алып келет. Жыныстык оорулар. Заара жыныс системасынын органдарынын сезгениши буттардын муздап калышынын жыйынтыгында келип чыгуучу эң эле көп кездешүүчү оору. Муздап калган учурда радикулит дагы өнүгүшү мүмкүн. Муун оорулары. Буттардын муздашы муундардын ооруларынын курчушуна алып келиши мүмкүн жана остеохондроз, ревматизм, бет жана үч илтик нервтеринде неврит дарттын пайда болушуна түрткү берет. Жаштар азырынча анын ден соолугу үчүн кесепеттери тууралуу ойлонушпайт. Бирок кышында дайыма жеңил бут кийим кийип жүрүү бир топ жылдардан кийин өнөкөт оорулардын өнүгүүсүнө өбөлгө түзөт. Буттар үшүбөсү үчүн бут кийимди туура тандагыла. Кышкы бут кийимден ным өтпөшү керек. Ичинде жылуулай турган кездемеси болуусу жана таманы калың болуш керек. Ден соолугуңарды сактагыла.